даярдоо менен эмес, аларга насыйхат, эп даярдоо менен боло турган болсо, ошол кыз барып үйүндө, ошол бара турган жеринде тынчыраак жашай алат. Сиз жасап берген септи алып барып, бирок кызыңыздан өттүбү, күйөө балаңыздан өттүбү, иши кылып, анча мынчалардын кызы ажырашып келгени барып үйдө отурат. А бирок сиз эч кимде жок септи жасап берсеңиз деле, кызыңыз менен күйөө балаңыз урушуп атканда, кудаңыз ортого түшүп туруп: «Эй, а, тынч отуруш, билесиңби, бул кыздын себи канчалык келген?» – деп, себин ортого коюп, ажырашпай койгон үй бүлөлөр болдубу? Болгон жок. Үй бүлөнү ажырашуудан сеп сактап калбайт, ушуну бир билгиле. Сеп даярдабай эле койгула. Септин ордуна анын ахлагын, таалимин, илимин, билимин, кызматын үйрөткүлө.